салып алып. Жумуш чыкканда жумушту только ошентип бүтүрмөй. Эки кичинекей менен чогуу. Чикагодан салам. Салам алейкум. Американский привет. Рахмат. Не таштай. Мына жолдор мындай, бул жакта хайвей. Бул Америка. Чикаго шаарынын жанындагы пригороддон баратабыз. Компьютерлерди алып алганбыз. Балдар менен жумуштарды бүтүргөн чыктык. Бывает ли стресс на работе или по работе этими? Как сказать? Ну, нету такого стресса сильного. Стресс... Баламна. Стресс ушундай болот. Бизде да ушундай истерикалар болот. Иногда бывает и такое. Магазинге барасыңбы? Даунтаунга барасыңбы? Я барбайсыңбы? Барбайсың. Адамчик хайдап койчу балам. Бир нерсе жакпай калды окшойт. Мен сүйлөсөм эле чыңгы. Эң спокойный деген балам деле ушундай характери бар. Стрессовые ситуации, мне кажется, бардык эле жумушта болот. На любой работе, не только в IT, да? У врачей даже, у водителей, у экономистов, у юристов. Именно на моей работе очень мало стресса, потому что я напрямую с клиентами не работаю. Мы обслуживаем уже IT-команд, да, можно так сказать, разработчиков, маркетинг-тим, HR-тим, вот, уже профессионалов. Мы напрямую с клиентами не работаем. Наверное, есть немного стресса, где специалисты работают напрямую с кастомерами, да, вот поэтому. У нас время 11, час 13. Bizde saat 1 boldu. Саламатсыз. Адам качып кетебиз. Муну эмне талкуулап Айдана кандайсың? Сага чоң рахмат. Ушундай керектүү маалыматтарың менен бөлүшкөнүңө. Информация дороже денег дейт го дейт. Рахмат сизге, Аиша. Жумушту көрсөтөйүнбү? Мадам. Наман чаттар бар бизде. Ушундан IT support дейт. Ушунтип чаттар бар. Ушул жака келип турат. Бул иштеген адамдар менен жазышканда. Ушул жакты карап отурабыз. Биздин инженеринг командага эмне келди, эмне келбеди, кандай ызычуулар, кандай проблемалар чыкты, бардыгын ушу чат аркылуу билебиз. Бул чатты компьютерге дагы телефонго да киргизип алганбыз. Ошондуктан сообщение келгенде биз азаматты эле алып, окуп, жооп берип, керек болсо ошо серверлерге кирип, алардын бузулган жерлерин оңдогонго даяр болушубуз керек. 3 главные вещи, которые каждый DevOps инженер должен знать. Ваше мнение? DevOps профессии, я думаю, самое главное — это знать инструменты. Потому что можно стать хорошим DevOps инженером,
даже если вы не будете знать программирование. Вот. В DevOps это очень важные инструменты. DevOps выполняет свою работу с помощью разных инструментов, поэтому я думаю, это очень важно. Кроме этого, не в технические части DevOps, да, я думаю, первое это коммуникабельность, умение общаться с людьми, потому что так как DevOps команды работают с разными командами, это и в одно и то же время это программисты, QA-щики, там, клиенты, вот. Второе это первая общительность, строить отношения, уметь разговаривать. Второе очень важное, я думаю, это человек должен быстро учиться, быть гибким, вот. Потому что инструменты выходят каждый день, каждый раз в маркете появляются разные tools, можно так сказать, и человек должен быть готов к изменениям часто. Допустим, если программист, да, всю жизнь пишет код на JavaScript, он будет этим и заниматься. А вот DevOps по сравнению с программистами, да, почему быстро меняется? Потому что каждый день они пытаются что-то улучшить, сделать быстрее. Поэтому выходят разные инструменты, и человек каждый раз должен учиться новому. Он должен быть открыт, он должен любить технологию. Вот те ребята, которые быстро учатся, и те люди, которые очень открыты новым технологиям, они быстро осваивают эту профессию. Вот. Еще. Третье, это, я думаю, опять же, входит сюда, это вечный студент. Каждый раз искать новые возможности. Каждый день пытаться улучшить что-то. Допустим, у нас в инфраструктуре, да, в команде, как наш менеджер говорит, все, что двигается, need to be automated. Да? У нас нежелательно все делать мануально, нежелательно все это делать ручками, тратить на это время. Лучше у нас команда сфокусирована на то, чтобы потратить побольше времени, сделать какой-нибудь код или какой-нибудь job, можно, да, так сказать, automation job, и потом на это тратить по 2 минуты, по 5 минут. Можно 2-3 недели поработать над одним большим проектом, а потом уже кому-то будет очень легко использовать. Вот. Мека, привет! Вообще ничего там. Görsettim Где можно выучить Python? Очень много платформ на данный момент. Я в телеграм-канале делилась информацией про 7 платформ. Я там писала... Кардашот. Я там писала пост. 7 бесплатных полезных платформ, где можно научиться кодированию. Там есть и Python тоже. Кроме этого, есть такие сайты, допустим, Coursera, Udemy, LinkedIn Learning, Lynda.com, EDX. Вот такие вот платформы. Вот в EDX, допустим, там почти все курсы бесплатные. Поэтому тоже хороший вариант. А насчет русских сайтов, русских платформ, я не знаю, потому что я никогда не учила IT на русском языке. Вот с начала моей карьеры я всегда беру курсы только на английском. Вот сейчас я, допустим, например, беру курсы Azure до сих пор, Cloud Computing, да, беру в LinkedIn Learning, потому что наша компания нам оплачивает там membership, поэтому пользуюсь бесплатно. Где выучить новый инструмент? Есть
как я сказала, есть такие платформы, как EDX, Coursera. Нужно брать специальные курсы. Допустим, если вы хотите выучить tool, допустим, Terraform, пишите Terraform для новичков, да, и прям с нуля будут быть бесплатные уроки. Вот самые популярные инструменты в DevOps, да, именно в моей профессии. Это, начиная с Configuration Management, это один из, я вам как советую, да, учить один из Configuration Management Tools. Не все сразу, поэтому вам будет тяжело. Допустим, Chef, Puppet, Ansible, Salt, еще что есть? Chef, Puppet, Ansible, Salt. Вот, 4 тула, да, допустим. Они одинаковые. И разные компании используют разные такие тулы. Но у них цель и функция одна и та же. Поэтому, если вы выберете один из них, все, я как DevOps инженер вам советую Open Source Ansible, потому что это бесплатно. И Ansible сейчас очень легко выучить. Мы, допустим, на работе используем Chef. Chef очень тяжелый. Как на английском, it's complicated, но очень такой закрученный. Ansible учите, Terraform учите, Kubernetes, вот, Docker, контейнеры, да, Kubernetes. Обязательно учите Cloud, облако, да, строение облака, вот, Cloud Computing. Это сейчас очень модно и популярно. В принципе, все. На QA можно гуманитария? Можно. Только не на QA, а можно в любую IT-сферу. Здесь главное упорство и труд. Даже самые такие ярые гуманитарии тоже становятся хорошими программистами, поэтому не переживайте. Главное, у вас должна быть цель и желание отучиться. QA сложно. Как сказать, нету ничего легкого. У каждой профессии свои сложности. Для новичков, которые начинают свою карьеру в IT, в QA тоже сложно. Там тоже есть свои нюансы, свои сложности. Поэтому главное не сдаваться, и у всех получится. И верьте в это, что все через это проходили, все через нуля начинали, все через нуля учились, поэтому нету преград и предела. И не думайте, что это сложно, это легко. Главное, начните. Ой, а где комментарии? Я вашего права вопроса потеряла. Азыр қойсын. Қандайсыз дейді. Азыр қойсын. Жұмысқа кіргенде английскийіңер қандай әлі, қанша уақытта өздөштірдіңер дейді. Жұмысқа кіргенде английскийім жақсы болчу. Неге дегенде? Бермет. Жұмысқа кіргенде мен бүт интервьюлардың бар англисче болған. Жұмысқа чейін мен англисче оқуғам, колледжге барғам 3,5 жыл. Поэтому жұмысқа кіргенде менде ешқандай английский бойынша проблема болған жоқ. Коллегаларым жақсы түшүнчү мен интервьюда аябай ийгиликтүү өткөм, интервьюлардын баарын сурап жатканда бүт эле нерсе, бардык нерсени түшүнгөм, оюмду жакшы айтып бере алгам. Негизи эле английскийди жакшы деңгээлде үйрөнүш үчүн мага бир 2 жыл, 2,5 жыл убакыт кетти. Бирок мен азыр өзүмдү айтпаймын, мен англисче прям баягы американецтердей прям без акцент, кыргызча сүйлөгөндөй, кандай десем, fluent деп коет го, англисче ойлонуп, англисчем прям 100%ке чыкты деп. Азыркы күнгө чейин мен билбеген сөздөр бар, мен билбеген терминдер бар.
күндөн күнгө аны улучшать эткенге аракет кылабыз. Анан бирок Америкада жашап, иштеш үчүн, карьера куруш үчүн, адамдар менен дос болуш үчүн, путешествие, саякат кылуу үчүн менде проблема жок. Ата дейт. Адамга бирөөнү берип койчу. Ben akırın ben. Thank you. Thank you да. Thank you. Вот. Москвада кандай IT курстары бар? Жакшы билбейт экенмин. Ресерч кылып көрүш керек. Эгерде жакшы курстарды билип калсам, сөзсүз түрдө бөлүшөм. Едем по делам. На QA где можно поучиться? Очень много ресурсов в Гугле, поищите. Как сильно помогут сертификаты по типу AWS Solution Architect K8S на маркете в нынешние дни? Вот, допустим, AWS сертификаты вам очень помогут, так как эта сфера очень новая, и при интервью это очень важно, я думаю. Если вы идете по Cloud Engineering, да, когда люди спрашивают, ты знаешь, допустим, AWS, и вы говорите, да, я знаю, у меня есть сертификаты, это уже большой вам плюс. Все сертификаты и знания это всегда плюс, потому что они... Я не говорю, что от этого зависит 100% вашего интервью, да, но оно может повлиять. Вот. Қандайсыңар? JavaScript жақсы. JavaScript жақшыбы же Python бы дейді. Экөө тең жақшы. Java жақшы, Python жақшы, бұл жаман деп айта албайм. Болгону сиздин өзүңүздүн кызыкчылыгыңызга жараша. Жана сиз тандаган профессияга, кесипке жараша. Эгерде сиз фронт-энд инженер болом десеңиз, веб-разработчик болом десеңиз, анда JavaScript'ти тандаңыз. Python бул чоң маалымат менен big data дейт, ошого жакшы, бэкэндке жакшы, серверлер менен иштегенге. Ошого сиз бэкэндте, допустим, JavaScript'ти колдоно албайсыз. Ошондой эле Python'ды фронт-эндте колдоно албайсыз. Сиз тандаган кесипке жараша тил тандалат. Вы очень вдохновляете, мотивируете. Спасибо вам за все. Вам тоже спасибо. Спасибо большое за ваш труд и то, что делитесь всеми рекомендациями. И вам спасибо. Саламатсыз бы. Курбан айтта тартылган прямой эфирди жаңы эле көрүп өттүм эле дейт. Эжеке, я очень восхищаюсь вами. Вы настоящий патриот нашей страны. Спасибо. Вы, получается, не все время работаете, а только когда там проблема, надо решить ее. У нас full-time работа, да, и мы в неделю работаем 40 часов. У нас получается, если каждые 2 недели, у нас каждые 2 недели на каждого человека рассчитано 80 часов. Это суппорт называется. Вот, когда проблема, тогда все помогают. Кроме этого, у нас есть еще проекты. Допустим, каждую 2 недели у нас sprint cycle. Мы работаем по методологии Agile и Scrum. И есть у нас свои митинги командные. Митинг это, не думайте, это что митинг на площади, нет, это собрание. У нас есть свои собрания, каждый день утром стендап проходит, где мы рассказываем, что мы делаем, что мы делали вчера, что мы сделаем сегодня, да. И на каждую 2 недели, на каждого человека они дают какие-то проекты. Мы берем на себя проекты. И эти проекты мы делаем в течение 2 недель, если не успеваем, на следующей неделе переходят. И с командой мы решаем, допустим, сколько баллов дать какому-то определенному проекту, насколько он сложный. Допустим, есть баллы такие 1, 3, 5, 8, да, и команда решает, это сложная задача, давайте поставим 5 баллов. Окей, команда решает и ставит 5 баллов. Потом мы решаем время, сколько времени занимает сделать этот проект. Допустим,
Один проект не дали. Сказали, команда решила дать этому проекту 3 балла, потому что он не слишком сложный и не слишком легкий. Да? Этот проект могу сделать за 5 часов. Да? Это очень легко, супер такой простой проект. А какой-то админ такой начинающий, да, может сказать, я этот проект буду делать 3 дня, поэтому у меня, наверное, это примерно все считается. Он может сказать, у меня на это идет 3 дня. А потом определяется, кому этот проект будет assigned, да, кто это будет делать. Там есть пункт estimated, допустим, примерно за сколько я это закончу. И каждый раз мы так с командой обсуждаем, какой проект, сколько времени займет, какой балл дать этому проекту. А потом еще есть такие собрания, где мы обсуждаем, что мы можем улучшить. Создаем проекты для себя, для команды. Допустим, какой-то опытный инженер может сказать, давайте улучшим нашу систему CI/CD pipeline вот так-то на вот так. И команда решает, да, давайте это сделаем. И наш скрам-мастер, скрам-менеджер или проект-менеджер создает этот проект и ставит в бэклог. На рабочее время уделяется 6 часов. 2 часа уходит на... 1 час, если уйдет каждый день на обеденный перерыв, допустим, идем на ланч, вот, и 1 час на свои дела, допустим, выпить кофе, там, разминуться, походить, поиграть в теннис, если мы в офисе, да, прогуляться, вот. Получается, компания считает 6 часов работы. Из этих 6 часов работы еще 1-1,5 идет на разные встречи. Это там командные встречи, встречи с менеджером, встречи бывают с другими командами. И на это уходит около 1-1,5-2 часа. И на работу остается там сколько? 4 часа, да, грубо говоря, 4 часа. И вот эти 4 часа мы делаем свои проекты. А потом, если в системе, в нашей системе где-нибудь появляется какая-то проблема, мы это все вместе решаем. Как я вам показала, они отправляют в этот чат, кто-то скажет, допустим, DNS сервер или Active Directory, да, или там Azure, где-то что-то сломалось, и по мере возможности и по мере знания человек туда пишет, окей, допустим, хорошо, я сейчас посмотрю, я это уже сделаю, я это уже починил, сейчас смотрю, допустим, сервер down, да, сервер unreachable, я ребут сделаю, рестарт сделаю. Мы это все в команде решаем. А кроме этого еще есть у нас проекты. И то, что классно в этих проектах, эти проекты мы можем делать в любое время, когда нам удобно. Допустим, у нас бывали такие ситуации, когда днем у нас вообще практически не получалось работать, продуктивно поработать, мы это можем вечером сделать. Вечером сядем, когда дети спят, можно хорошенько несколько часов поработать и так закончить проекты. Поэтому на работе нету такого, что вот он где-то гуляет, он не работает. Главное, нужно закончить свои проекты и показать результат. Мы на результат работаем. Неважно, если ты на какое-то задание, на какой-то проект потратил 2 недели, но ты ничего не сделал, вот это не результат. А если ты даже на какой-то проект потратил 2 недели, но ты сделал, и у тебя есть результат, ты можешь команде объяснить, сказать, я думала, что этот проект займет 3 дня, но я ошибалась, у меня были вот такие сложности, здесь вот этот код не работал, поэтому у меня ушло на это 2 недели, и это нормально. И когда у нас что-то не получается, можно спрашивать у других, можно спрашивать помощи. Когда я спрашиваю помощи, у которого опыта больше, чем у меня, мы делаем митинг. Он заходит мне в систему, у нас есть такие платформы, Zoom, допустим, screen-share, да, я делюсь своим экраном и ему говорю, вот я такой код написала, а когда я это пускаю через наши сервера, через Command Line, у меня не работает, и выходят вот такие вот проблемы, ошибки. И он смотрит, там, говорит свои мысли, говорит, что я где неправильно сделала. И если на это уйдет 2 часа, он себе проект сделает у себя на странице, скажет, вот, я с Даной занимался 2 часа, и на это у меня ушло 2 часа времени. И эти 2 часа у него отнимаются от 80 часов, можно так сказать, вот.
Это full-time работа, да. Кроме этого, еще есть контрактники, которые работают почасовой. Они именно получают деньги на те часы, когда они работают. Если они в день работали 6 часов, они получат деньги на 6 часов. Если они работали 8 часов, они получат деньги на 8 часов. Поработали 2 часа, получат 2-часовую оплату. То, что классно еще full-time, да, вот почему все стремятся к full-time. Если да, я даже сегодня поработала 4 часа, я буду получать деньги за 8 часов. Но я завтра это отработаю. Завтра я поработаю побольше. Поэтому мы работаем на результаты и на качество. IT жағына аябай қызығам, қанша жылда үйренсе болады. Аябай қаты қызықсаңыз, сіздің әрекетіңізге негізелі IT-де бір кесіптен есі болушы үшін 6 ай уақыт жетеді. Егерде жақсы оқысаңыз, тура мақсат қойсаңыз. 6 айдың ішінде бір кесіптен есі болып іштеп қалғанға толық мүмкіншілік түзіледі. Егерде жаман оқысаңыз, жақсы әрекет қылпасаңыз, бұл кете береді. 6 ай, 8 ай, 1 жыл, 2 жыл болып. Поэтому әрбір игілік, әрбір результат өзіңіздің қолыңызда. Қаншалық жақсы оқып, қаншалық жақсы әрекет қылсаңыз, и у вас получится. Жаңы баштағанда айтыны онлайн оқыған жеңіл эле болуу же жакшы үйрөнө албай калышы мүмкүн бүү дейт. Адамдын өзүнүн кээ адамдар бар, ошо онлайн окуганга жакшы жөндөмү бар адамдар деп койсом болот. Ошол адамдарга онлайн окуу үйрөнүү жеңил. Бирок мен байкашымча көпчүлүк адамдарга жаңы баштап жатканда класска барып окуган көбүрөөк жеңилирээк экен. Эмне дегенде класска барганда сиз агайыңыздан напрямую вопросторуңузду сурай аласыз. Адан сырткары группа менен чогуу проекттерди жасасаңыз болот. Анан сизде бир башкача бир мотивация, күнүгө эртең менен туруп бир курска окууга барып окуп келүү деген понятие болот. Үйдө окуганда атмосфера башкача. Ошого баягы үйдө окуган адамдардын дисциплинасы күчтүү болуш керек дейт. Эртең менен турдуңуз, сиз окуй турган модго түшүңүз керек, окуй турган настроенияга түшүңүз керек. Үйдө окуганда, үйдөн иштегенде бизде деле ошондой башында кыйынчылыктар болчу. Бир нерсени аябай иштеп жатсаң, код жазып или бир нерсе болбой оңдоп жатсаң, балаң келип калат. Ал өзүнүн проблемасын айтып калат, суу ичем дейт, курсагым ачты дейт. Анан ошо жумуш менен фокусту жоготуп аласың да. Ошондой кыйынчылыктар ар бир адамда болсо керек дейм. Ал нерсе опыт менен, практика менен келет экен. Эгерде сизде мүмкүнчүлүк болсо, класска барып окуганга, анда курска барып окуңуз демекмин, коркуп жатсаңыз. Эгерде мүмкүнчүлүк жок болсо, каты дисциплинаны кармап окусаңыз, сизде результат болот. DevOps инженер үчүн кайсы программа тили менен баштаса болот? DevOps инженер болуш үчүн мен сизге Python үйрөнүп баштаңыз или PowerShell үйрөнүп баштаңыз демек эмесмин. Инструмент үйрөнүп баштасаңыз жакшы болот. Эгерде сиз DevOps инженер болом дедиңиз, Terraform'дан баштаңыз дейли. Terraform өзүнүн тили бар. Ошондо сиз программирование эмне экенин түшүнөсүз, код эмне экенин түшүнөсүз. Terraform'ду үйрөнсөңүз, Terraform'дун тилин үйрөнөсүз. Terraform'дан кийин Jenkins'ти үйрөнүңүз. Jenkins Groovy тилинде жазылган, Groovy'ни колдонот. Jenkins'ти үйрөнүп жүрүп, Groovy'ни үйрөнүп аласыз. Jenkins'тен кийин Ansible-го өтүңүз. Ansible'дын өзүнүн тили бар. Ansible'да код жазып баштайсыз. Ошентип эле кантип DevOps-ко аралашып кеткениңизди өзүңүз байкабай каласыз. Менин практикамда көптөгөн адамдарды кездешкем. Программирование тилин билбей туруп дагы мыкты DevOps инженер болуп иштеген адамдар бар. Алар 5-6 тилдин основаларын билет. Ал тилдер Bash, PowerShell, Python болушу мүмкүн. Байгы эле Groovy тили же Ruby. Chef үйрөнөм десеңиз, Chef Ruby'де жазылган. Ошого DevOps-ка кызыксаңыз, тил эмес, инструменттен баштаңыз деп кеңеш бермекмин. Профессиональный деңгээлге трейдер кыргыз балдарын билесизби, которые торгуют на фондовой или на других финансовых рынках? Жок, я не знаю. Java Америкада керек биде. Java бардык дүйнө жүзүндө керек. Веб-сайты бар адамдар азыр Java'ны бүт дүйнөдө колдонот. Индия, Америка, Европа. Java колдонулбаган өлкө жок десем болот IT багытында. Мен Чикагода окугам. Саламатсызбы? 9-дун базасын тапшырсам оңойбу же 11би? Аны өзүңүз чечишиңиз керек. 9-дун базасынан кайлайсызбы 11ден? Унутпаңыз,
эң негизгиси жогорку билим алганга аракет кылыңыз. Сиз азыр окуй турган кез 9-дан кийин тапшырган күндө дагы сөзсүз түрдө университетке тапшырып билим алыңыз деп айтмакмын. 11-ден кийин тапшырсаңыз, анда сразу университетке тапшырсаңыз болот. Эжеке кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? Сизге ден соолук берсин Кудайым. Иштериңизге ийгиликте чоң рахмат. Здравствуйте, здравствуйте. Как вы грамотно рассказываете на кыргызском языке? Спасибо, я очень старалась, чтобы было понятно всем. Привет, всем привет. Жумуштар менен барып жатабыз. Уже мен азыр көрсөтсөм болот. Менин балам мына концерт коюп уктап калды. Адамды көрсөтчү. Эй, баба. Жумуштар менен бара жатабыз. Компьютерлерибизди алып алганбыз. Вдруг бир жумуш чыгып калса бүтүрөлү деп. Ошого эң негизи эле IT багытында иштеш үчүн эмне керек? Жакшы компьютер керек и күчтүү интернет керек жана билим керек. Ошо эгерде өзүңүздүн кесибиңизди мыкты билген адис болсоңуз, сизге эч кандай тоскоолдук болбой, дүйнөнүн булуң бурчунан отуруп алып эле дүйнөдөгү гигант компанияларда иштеп, карьера куруп, ошол эле убакытта эс алып дагы жүрсөңүз болот. Азыркы учурда, особенно пандемияда, IT багыты канчалык өнүккөнүн жана канчалык востребованный экенин көрсөттү. IT'де иштеген адамдардын көп пайызы жумушсуз калган жок. Пандемияга чейин кандай иштесек, азыр деле ошондой иштеп жатабыз. Тилекке каршы көптөгөн адамдар жумушсуз калды. Ушул каты экономикасы күчтүү мамлекет Америкада дагы безработицанын саны канча болду деди? 20 миллионбу? Андан көп болду. 50 миллионго барып калды. 50 миллионго барып калды дейт. Көрдүңүздөрбү? 50 миллион адам азыр менин жумушум жок деп государствого кагаз жөнөтүптүр. Жөнөтпөгөнү канча. Ошого замандан артта калбай, батыраак заманбап кесиптин эси болгонго аракет кылышыбыз керек. Заман мененга жараша технология өнүгүп жатат. Ошо агымдан биз да калып калбай, заманга жараша өзүбүздү дагы өнүктүрүп, ойлорубузду жүгүртүүнү алмаштырып, азыркы кездеги актуалдуу кесиптерди тандаганга аракет кылышыбыз керек. Мына биз азыр үй бүлө катары дүйнөнүн кайсы бурчунда болбойлу иштей алабыз. Кыргызстанда болобузбу, Америкада болобузбу, Гавайиде болобузбу. И ошол эле убакытта балдарыбыз жаныбызда. Балдарыбызды өзүбүз карап жатабыз. Балдар менен убакыт өткөрүп, и ошол эле убакытта карьерадан да калбай иштеп, астыга жылып жатабыз. Ошого ушундай мүмкүнчүлүктөрдү биз колдон чыгарбай, азыртадан аракет кылып, азыр деле кеч эмес. Аябай көп суроо беришет. Мен азыр айтиге окусам кеч эмеспи деген. Мен айтмакмын, бул ой 100% туура эмес, кеч эмес. IT багыты, технология ушул боюнча өнүгүп, ушул жерден токтоп калбайт. Күндөн күнгө өнүгөт дагы. Келечекте көптөгөн башка кесиптер да пайда болот IT багытында. Ошого как говорится, орусча, здесь и сейчас, азыр туура убакыт деп айтмакмын. Америкада фура айдаган адам маяналары канча билбейт экен. Мен фура айдаган адамдардан сурап көрүш керек. Тем более ал багытта мен иштеген туугандарым жок. Эң жакшысы Америкада зарплатаны сурабайт. Мен даже фура айдаган досумдан сурай албайм, сенин айлыгың канча деп. Ал сураганга мен оюм дагы барбайт. Зарплатаны сурабаш керек деп коет го. А если примерно билгиси келген адам Google'дан эле сурап алат. Google'да бардыгы бар. Ал жака жазса бүт чыгат. Маяна средняя зарплата ушундай специалистикке канча десе бүт айтып берет.
Сиздин сүйлөгөнүңүз жагат дейт. Рахмат. Мен мурун вообще камерага сүйлөгөндү жаман көрчүмүн. Өзүмдүн үн бага болот го, адамдын үнү өзүн өзү жакпайт. Акырындан көнүп баратам. Бул мага дагы жакшы практика болуп атат. Прямой эфирге чыгып, видеолорду тартып, ошол эле учурда элдин алдында сүйлөгөнгө, спич бергенге мага жакшы практика болуп жатат десем болот. Дагы кайсы кесиптерди сунуштай аласыз дейт. Жакшы суроо экен. Менин макаламды окуп чыгыңыз деп кеңеш бермекмин. Же болбосо Инстаграмдагы постторумду окуңуз. Акыркы постторду карасаңыз, 10 постко бөлүнүп жазылган аябай чоң маалымат бар. Дүйнөдөгү 30 IT кесиптери жөнүндө, эң популярдуу ITнин багыттары жөнүндө жазылган пост бар. Ал постто мен ар бир кесиптин кыргызча жалпак сөз менен определениясын жазганга аракет кылгам. Ал кесип эмне жумуш кылат, ага окшогон кесиптер, бир жылдык орточо маянасы канча, бүт информацияны бергенге аракет кылгам. Ушинтип суралган суроолор көп болгондуктан. Ошого сөзсүз түрдө ошол постторумду окуңуз, жана сурооңуз болсо комментарий жазыңыз. Эфирди сактап, ютубуңузга киргизип коесузбу дейт. Аракет кылам. Рахмат чоң. Кызыңыз аябай ширин дейт. Ооба, менин кызым өтө ширин кыз. Акылы көп да менин кызымдын, а? Уйкуң келбедиби, кызы? Я, кызы, уктайсыңбы? Уктабайсыңбы? Кайка барасың? Даунтаунга барабыз, анда менин кичинекей ширин балам уктап калды. Адам уктабайт, адам чачалады да. Адам чарчап калыптыр, уктап калды. Чачап калды. Бишкекте окугам. Каяктасыз дейт. Чикаго шаарындабыз, Америкада, Иллинойс деген штат. Вот. Бакыт айдагыча мен сиздерге прямой эфир кылдым. Кыргызстандын окуу жайында окуп жатып, башка мамлекетке тест тапшырып окуп кетсе болобу дейт. Болот. Негизи эле азыр чет өлкөгө окууга чыгуу өтө жеңил болуп калды. Аракет кылган адамдын баары эле чет өлкөгө окуп жатат. Эң сүйүнүчтүү жери дагы бул акысыз окуулар болуп жатат. Болгону туура убакытта тандаш керек, эрте даярданыш керек жана тил билиш керек. Туура маалыматты окуп, ар бир адам өзү аракет кылса эле чыкса болот. Европада аябай өнүккөн өлкөлөр көп. Европанын көпчүлүк мамлекетинде государственный университеттер, мамлекеттик окуу жайлар бүт акысыз экен, бюджетный основада. И ага өтө прям супер умный, вундеркинд болуунун деле кереги жок. Болгону туура убакытта жана туура багытты тандап, ошол бара турган мамлекеттин тилин билсеңиз, сиз окууга өткөнгө аябай жакшы шанстар бар. Негизи эле чет өлкөдө окуш үчүн эмне керек? TOEFL керек. Бул профессиональный уровеньде английский, там TOEFL-ды 3 багыт, 4 багыт менен тапшырылат. Бул угуу, сүйлөө, жазуу жана окуу деп бөлүнөт. Ошол подразделенияларга бөлүнүп экзамен тапшырасыз, анан сизге бир балл берилет, сертификат берилет. Ошол сертификатты колуңузга алып, андан сырткары сиз кат жазасыз, сочинение, эссе деп коет. Англисче, орусча деле эссе деп коет го. Ошо мектепте жазганда эле эссе, канчалык ошо эссеңиз мотивированный, күчтүү, туура, грамотный болсо, көп эле Америкадагы университеттерге эссеге карап эле окууга алган учурлар аябай көп болот, мотивационный ошо эссеси бизге аябай жакты, сочинениясы, ошон үчүн биз сени окууга алдык деп эле айтат. Ошого письмо, сочинение, TOEFL-дун результаты, канчалык высокий балл болсо ошончолук жакшы, и өздөрү сураган документтер. Ошо менен эле университетке тапшырып окусаңыз болот. Жана мен айткандай, эгерде жакшы изденсеңиз, жакшы аракет кылсаңыз, сиз өнүккөн өлкөлөрдө акысыз окуу, билим алсаңыз болот.
примерге айтсақ, Францияда, Германия, Польша, Финляндия, Азияның өлкөлөрүндө, Малайзия, Корея болбосун, Кореяда аябай көптөгөн кыргыздар бар, Германияда аябай көптөгөн кыргыздар бар, и ошондой эле Канада, Австралия и Америка. Ошого эч качан мен кыла албайм деп ойлонбоңуз. Бүтүрүүчү болсоңуз аракет кылыңыз, а эгерде уже бүтүрүүчү эмес болсоңуз магистратурага аракет кылыңыз. Билимдин эрте кечи жок. Ошого ар дайым аракет кылсаңыз сизде колуңуздан келет. Чехия деп жазды сонун. Бек Борбиев ырдап жатат дейт. Кызым Бек Борбиевдин ырларын да жакшы көрөт. Привет. Саат канча? Чоң рахмат сиздерге, аябай жакшы маалыматтарды көп бересиз. Рахмат. Эссени кыргызча жазса болобу дейт. Жок, болбойт. Эгерде Америкага тапшырып жатсаңыз, анда англис тилинде. Германиянын университеттеринде тапшырып жатсаңыз, ал жерде англоязычный факультет болсо англисче, эгерде немецкий язык болсо, анда немисче жазасыз. Французча Францияга, Чехияга чешский тилде. Ошого айтып атам, тил билиш керек. Сиз өзүңүзгө максат коюп, тилди үйрөнүш азыр оңой эле. Экзаменди тапшырып, же бир нерсени жазышты үйрөнүш үчүн. Мен адамды окутпой, чочутпай, мен акан утушун ан дедим. Жан, акылы көп демеген го заман. Азамат кыз. Азамат кызым. Вот, ошо мамлекетке жараша болот. Эгерде Японияга десеңиз, если американский англоязычный университет болсо, ошондой англисче болот, же японский тилде. Японияда окуган кыргыздар аябай көп. Кореяда окуган кыргыздар көп. Ошого тил үйрөнүш керек. Тил үйрөнгөндө сиздин кругозоруңуз да кеңейет, жаңы менталитетти, жаңы культураны үйрөнөсүз, и ошондон сырткары өзүңүзгө көптөгөн пайда. Сөз англис айбажып. Сколько отказов получили перед тем, как нашли эту работу? На моей работе, это моя вторая компания, да. Отказов было много. Я об этом делилась у себя на YouTube-канале. Видео называется «Мой путь к мечте». Я думаю, вам будет очень интересно посмотреть. Посмотрите, как раз это видео на русском языке. Мы с Тимурмоном для онлайн-вебинара снимали для его учеников Children's Academy. Вот. Я там делилась, как я училась, где я училась, как я занималась, как мне отказывали, что я делала, как это все проходило, да, я всеми этими информациями там поделилась. Думаю, вам будет очень интересно. Обязательно посмотрите это видео на моем YouTube-канале. Сизди көрүп Америкага кетким келет, мотивация бересиз. Көрбөй калсам кайра унутуп калам Американы. Грин картадан башка кышыга кетүүнүн жолдору барбы? Бар, интернетте карап көрүңүз. Здравствуйте. Кайсы документ кетет тапшырганга дейт. Эми аны университеттин сайтына же болбосо Google'дан издеп көрүш керек. Мен азыр наизусть ал кандай документтер экенин билбейм. Жана ар бир университеттин өзүнүн веб-сайттары болот, ошонун өзүнүн требованиялары болот. Бул маалыматты интернеттен тапса болот. Мисалы, Python'ды окуса кайсыл багыттарда иштесе болот? Аналитик болуп иштесе болот, дата менен чоң маалыматка байланыштуу бардык эле кесиптерди иштесе болот. Жада калса Python'ды AI'да колдонот, machine learning, artificial intelligence дейт, искусственный интеллект. Ошол жакта колдонулат. Роботостроение, робот кургандар адистер дагы Python колдонот. Big data менен иштеген адистер колдонот. Сервер, программист, разработчиктер программа жазууда да колдонсо болот. DevOps инженерлер дагы колдонот. Automation жазыш үчүн. Аябай популярдуу жана эң күчтүү тилдердин бири деп айтмакмын Python тилин. Биз келдик. Барыңыздарга рахмат. Буйруса дагы ошентип убакыт болгондо сиздер менен түз байланышка чыкканга аракет кылып турам. Вот менин балдарым дагы бир жолу. Барыңыздарга рахмат. Көрүшкөнчө.